Ассаламу алейкум туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 29-июнь 2024 жыл туугандар. Мен сиздерге барыңыздар эле билген Жапалакта жайгашкан мына ушул 2 кабаттуу домдун 1-кабатынан сатыла турган арзан баага коюлган сатылуучу 3 бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Бул квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жагат. Ремонту орто, 1-кабатта жайгашкан 3 бөлмөлүү квартира, бирок баасы өтө арзан баага коюлду. Видеону аягына чейин көрүңүздөр туугандар. Анан бул видеону жоготолбойн дей турсаңыздар, лайктан басып сактап алыңыздар. Баасы видеонун аягында сөз менен айтылат. Ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган туугандар. Дареги, бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, мен турган жер бул Жапалак. Жапалакка келиш үчүн сиздер Ак Тилектин круговойунан анан ноокатты көздөй бул жака бир аз эле жүргөнүңүздөрдө Жапалак айылы болуп калат, билесиздерби? Светофору деле бар центринде. Ошол Жапалак айылынын центринен ДУ жака карап бир аз эле жүргөнүңүздөрдө канал чыгат, чоң канал. Ошол каналдын айланасын ДУ деп коет туугандар. Каналдан өтүп эле оңго бурулсаңыздар, мына ушул дом жайгашкан. Тактап айтканда туугандар, эми адресин жакшына түшүндүрүп коеюн, көбү билбегендер бар. Жапалактагы ДУ бар го. ДУдагы канал ныл жер болуп калат, көрүп атасыздарбы? Чоң канал. Ушул каналдын эле жанында ушул 2 кабаттуу дом жайгашкан. Адреси болсо ДУ 21 деп айтылат экен. Анан бул жерде туугандар, условияларына келе турган болсок, суу бар, свет бар, центральный отопление бар. Анан бул домго тиешелүү болгон өзүнүн местный канализациясы дагы бар экен. Себеп дегенде бул квартирада душ, унитаз бардыгы бар. Бүт бардыгы мына ушул домго арналган канализацияга чыгат. Центральный канализация бир гана ушул 2 кабаттуу домго тиешелүү туугандар. Анан домдун алдын көрүп атасыздар, кеңири. Анан бул сатылуучу квартирага тиешелүү болгон мына ушул гаражы бар экен. Бул жакта сырткы ажатканасы бар экен. Өздөрү курган экен. Чыгасыздар, өзүңүздөр гана ушул гараж менен ажаткананы колдоно аласыздар. Анан домдун алдында деле келе турган жолдору көп экен туугандар. Бул жактан жүрсөңүздөр болот. Мына жагында жолдору бар экен. Бул жакта жолдору бар экен. Кийин келгениңиздерде көрөсүздөр. Локациясы дагы өтө сонун. Ошол ДУдагы каналдын эле боюнда жайгашкан. Ош Ноокат трассасына туугандар 30 метр. 30 метр бул жака бир аз бассаңыздар, Ош Ноокат трассасына чыгып барасыздар. Сатылуучу квартирабыз туугандар. Ушул домдун мына 1-чи подъездинде, 1-чи кабатында мына ушул квартира сатыкка чыкты туугандар. Анан мына подъездерин көрүп атасыздар. Ушундай чыгып 1-чи кабатка чыкканыңыздарда оң тарапта жайгашкан. 3 бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты 78-89 квадрат метр. Мындай айтканда 79-80 квадрат метр чыгып калат экен туугандар. Анан мына жакта эшик орнотулган, ачып кирип келе бересиздер. Жалпы аянтын айттым, 78-89 квадрат метр. Жалпысынан 3 бөлмөлүү, 2 тараптан күн тийип шамал жүгүрүп турат. Асты полу жыгач, дубалдар або экен. Потолоктору да колдон келишинче жасалган туугандар. Мынакей. Анан квартирадан эмнени көрүп аткан болсоңуздар, бардык эле буюм тайымдар калтырылат деп ээси мага түшүндүрүп берди. Условияларына келе турган болсок, бул жерде суу бар, центральный отопление бар. Анан газ деле бар экен, бирок жанагындай баллончик алып кирип алган. Анан центральный канализация деле бар туугандар. Квартирага кирип, оңго бурулсаңыздар, мына шкафчиги бар экен, даяр жасалган. Бул жакта болсо 1-чи бөлмөсү туугандар. Мына айнек терезелери жөнөкөй, бирок темир тосмолору менен. Анан туугандар, бул жерде центральный отопление бар. Мына уланган, көрүп атасыздар. Ремонттору дагы жакшы, асты полу жыгач, дубалдары абой. Документтери дагы так, тех паспорту бар туугандар. Ушуну жакшылап эске алып алыңыздар. Жалпы аянтын айттым, условияларын айттым. Бул жагы болсо 2-чи комнатасы, ушундай кеңири, кадимкидей эле квартира туугандар. Бул жагы болсо 3-чү комнатасы. Ремонттору дагы жакшы. Отоплениянын батарейкалары ар бир бөлмөдө бар. Бул жакта ача турган болсоңуздар, темир тосмосу менен айнек терезелери. Анан туугандар, мына терникени көрүп атасыздарбы? Нар жагы канал болуп калат. Каналга деле жакын эле тосулган экен. Мына ушундай туугандар. Так, дагы кандай маалымат берсек? Жана айтып өттүм, сырт тарапта өзүнүн гаражы, сырткы ажатканасы бар экен. Анан ылый тарабында подвалы дагы бар. Аз көргөз берем. Мынакей квартирага мына жактан киресиздер. Бул жагы болсо негизинен кухнянын орду экен эле туугандар.
Кухняны мына балконго чыгарып койгон дагы, ал жерде дагы бир өзүнчө комната кылып койгон экен ээси. Так, мына ушундай. Бул жагы болсо балкону, азыркы учурда кухня кылып койгон. Эми туугандар, бул жерде азыр жашына ремонт кылып жашап аткандар деле бар экен. Айнек терезелерин пластик кылып, ремонт кылып, жашына сонун кылгандар бар экен. Бул жерде ээлери Россияда жумуш кылат экен, Россияда жашайт экен. Бул квартирасы бош эле турат экен туугандар. Ошол себептен гана сатка коюптур. Негизинен өздөрү жашаганда жашына ремонт кылат элек деп айтып түшүндүрүп берди. Мына тапчаны менен экен. Айнек терезелер темир тосмо менен, мына газ деле бар экен. Суунун напорлорун көргөзүп коеюн. Суу бар. Окей, туугандар. Так, ушундай. Так, азыр санузелдерин көргөзүп берейин, анан сиздерге туугандар баасын айтам. Квартирадан эмнени көрүп аткан болсоңуздар, бардыгы калтырылат. Окей, бул жагы болсо ажатканасы, центральный канализация. Мындай, бул домдун өзүнүн сыртта канализациясы бар экен. Кадимкидей эле домдой, сууну бассаңыздар эле кадимкидей канализацияга чыгып кетет туугандар. Суу өзү толо берет дегендей. Так, бул жагы болсо мына ваннасы, отопление батарейкалары бар. Анан ал жактан дагы суу чыгып турат. Кийин эми туугандар Аристон орнотуп алсаңыздар эле болду. Кадимкидей домдогудай жашай бересиздер. Бааланды. Мындай айтканда бир бөлмөлүү квартиранын баасы болуп атат. Анан ээси айтып атат, дагы ала турган реальный адам болсо дагы түшүрүп берем деп атат. Анықтан ээсине чаласыздар туугандар. Келесиздер, көрөсүздөр, саудалашасыздар. Барыңыздарга ийгилик. Ушундай арзан бага коюлган сатылуучу 3 бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар.